Улуттун келечеги энелердин колунда. Эне, сен оорусаң ыйлайт, ата, сен ыйласаң ооруйт. 70 жылдыз биригип, күндөй жарык бере албас. Жетиң эжең болсо да, бир энеңдей боло албас. 70 жеңең болсо да, эне мээримин бере албас. Эне өмүр сыяктуу, экинчи жолу кайра берилбейт. Атанын дилин оорутпа, эл ичинде кор болосуң. Эненин көңүлүн оорутпа, бир тиштем нанга зар болосуң. Эне үй бүлөнүн жүрөгү, ата үй бүлөнүн тиреги. Эненин кеби кыз келинге, эженин кеби сиңдиге эм. Эненин кадырын балалуу болгондо билесиң. Эне сыйлаган элге жагат, ата сыйлаган абийир табат. Ата сөзү алга тартат адамды, эне сөзү эпке салат жаманды. Апаңыз жашап жаткан болсо, сизди эч ким жеңе албайт. Баркын билиңиз, акыркы демине чейин сизди сүйгөн жана сизге болушкан жалгыз инсан апаңыз. Ападан кымбат байлык жок, атадан кымбат тирек жок, бир туугандан артык жөлөк жок. Милдетсиз мээримди бир гана ата эне берет. Ата эненин амандыгы баланын бактысы экен. Дүйнөнүн ордун баса аласыз, бирок дүйнө ордуңузду баса албайт, апа. Эне бар кезде балалыктан арылуу жок. Эненин жүрөгү баланын эң биринчи мектеби. Эненин сүйүүсү убакытка да, аралыкка да баш ийбейт. Эне бир колу менен бешикти, бир колу менен дүйнөнү терметет. Даярдаган Айда Исабек кызы, окуган Шекербек Адылов.